Assalamu alaikum, урматтуу Муз ТВ YouTube каналыбыздын катталуучулары, жылкы сүйүүчүлөр. Бүгүнкү чыгарылыш 30 январь 2021 жыл. Жалал Абад областына караштуу Сузак районунун Барпы айылында турабыз туугандар. Бул Ош Бишкек жолунун боюнда сиздерге бир көк атты, улагына таамай ат, уят болбой турган атты сиздерге тартып көргөзүп берели достор. Анда эмесе туғандар біз менен чогуу болуп бул атты чогуу көрөлү. Сиздер бул ат боюнча сынаңыздар. Биз мына ээси аркылуу бул аттын маалыматын толук айтып бергенге, маалыматты толук бергенге аракет кылалы. Анда эмесе баштайбыз достор. Бул ат таза кандуу кара байыр жылкысы экен, кыргыздын аты туғандар. Кайман аты ушундай көк ат эле деп айтылат экен достор. Улагына любой жерге салып көрсө боло турган ат экен. Үстүдөгү акебиз өзү дагы бою узун экен. Азыр акенин боюн биринчи сурап коелу дагы, андан кийин атка өтөлү. Аке, кандай, жакшысызбы? Боюңуз узун экен. Сиздин боюңуз канча чыгат? 1.90. Мына аке, ушул акенин жанында бул ат ушундай көрүнүп турат. Аттын бою канча? 1.60 чыгат, Эми атка бир толук маалыматты бербейсизби? Аттын жашы кандай? Жашы 4 асы, жазга 5 асы. Жазга 5 асы. Бул аттын алдын ала айткан улагы өтө таамайбы? Любой жерге кирип чыгат. Кирет, Кыргызстандын ичинде улакка жарайт. Кыргызстандын ичинде торпо улактарга жарайт. Теке улакка чабылганбы? Чабылат, Барак улак айым апасыраак салганда алып чыгып таштайт аттарды анча-мунча. Анча-мунча алып чыгып таштайт. Бул ат өзү сиздер бакканыңыздарга канча болду? Бизге мунун атасы жүргөн бизде. Атасынан, Атасынан бери историясы бизде бар. историясы бар, Атасы кандай ат болгон? Атасы да ушундай көк ат болгон, мындан да көчтү ат болгон. Көчмөр болгон, 12 асыйында ушул акыр Өзбекстанга кетти. 12 асында Өзбекстанга кетти. Бул ат дагы атасын тартканбы? Чысы деген ат болгон ушул жеринде. Не деген? Чысы деген. Чысы. Ошол аттын баласы. Чысынын баласы экен да. Чысынын баласы ошондой эле болуп атабы азыр? Ошондой эле болот. Ошондой эле болуп атат. Атастан өтүп кам жок. Сөөктүүлүгү эмелери атасыга тарткан. Атасын тарткан, Мынакей достор. Мында уят болбой турган атпы? Ат уят кылбайт. Кийин улакка кирбей калды, андай эмес. Мынакей достор, аттын күрүктүгү кандай? Жакшы чуркайт. Жакшы чуркайбы? Азыр ат сууганда турабы? Даяр чап. Даяр, чапса болот. Мынакей туугандар, аттын үйүргө коюлганбы? Үйүргө бизге келгенден бери коюлган эмес. Коюлган эмес. Бул ат ушул убакка чейин мындай сорундарды алып жүргөн атпы? Таштап атты. Таштап эле аттан, Көрүңүздөр туугандар. Ден соолугу кандай аттын? Ден соолугу жакшы. Мына ат тик туяк экен. Буту колу таза, Жок, аксабайт. Аксабайт, ишиги жок. Жеп ичиши кандай? Өтө жакшыбы? Оозу жумшакпы, каттыкпы? Озу катуураак. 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 Катканда токтой берүү. Бирок галаны кечип кетет. Жараны кечет. Бир мындай чабып чуркатып көрбөйлү, андан кийин баасын айталы аке. Мынакей, ушу өзү дагы бул аке узун акен. Караңыздар туугандар. Эми атты бир чабып көрөлү сиздерге. Атты көрсөтөлү. Жаныбар. Караңыздар туугандар. Атты азыр өткөрөлү бул жагына. Мынакей туугандар, Часы деген аттын баласы. Улагына таамай, любой жерде улакка чабып көрүп ала берсеңер болот деп атат туугандар. Да оозу. Көрүңүздөр туугандар. Эми аттын азыр баасын сурайбыз. Атты узата чаптык. Узата чабып көргөздүк туугандар. Аттын кетиши, аттын күлүктүгү кимге жаккан болсо, ушундай аттар өзү негизи галада турган аттар болот туугандар. Кара байыр, эч жерде чарчабаган. Мынакей туугандар. Ака бир мындай чуркайм эле деп турат экен да бул ат, Анча-мунча чарчай бербейби? Анча-мунча чарчабайт. Үстү толо. Караңыздар туугандар. Азыр аттын жооштугун сурайбыз дагы, андан кийин баасын айтабыз достор. Атты көрүңүздөр, эгерде жаккан болсо Барпыга келип бул атты көрүп кетсеңиздер болот. Алдыда номерлер турат туугандар. Аке, эми жооштук боюнча айтың, кандай? Караганга жоош. Караганга жоошпу? Карагандай оюн салып Оюн салып эме болбойт, Тээп тиштеп, Жок, андай өнөрү жок. Этиштетпейт. Караганга жок. Мынакей туугандар. Бирок жаш бала эттеп. Жаш бала эте албайбы? Караңыздар, ачыгын эле айтып тарткан өзү жакшы. Мынакей көрүңүздөр туугандар. Мингизгенде жакшы эле мингизеби? Мингизгенде миндире берет. Миндире берет, Мингенден кийин уже характер өзгөрөт.
Қараңыздар. Қара байыр іздегендер. Таза карабай, ешқандай. Ешқандай аралашмасы жоқ, а? Бойы 1.60. Үйірге қойылбаған ат екен. Бұл аттың Жылдан бері зәрдәлу деп қойсақ та болады. Біздің көрушілер, мустығының қатталушылары, атты білген адамдар аябай көп. Сіздер дағы сындан беріңіздер. Ат қандай екен? Комментарий жазсаңыздар болады. Мәкен, басына келеміз, а? Басың қанша деп отасыздар? басы жөнделі 600. 600 000 сом. Кеми болау? Любой жерге улаққа чапса болады. Башқа мемлекетке өткөріп беру? Бар, Бар бы? Доставкасы бар, а? Мына туғандар, атқа толық малыматты біз бердік те ойлайыз. Атты келіп чауып көресіздер. Любой жерге улаққа алам десеңіздер, алып чауып сынап атты алсаңыздар болады екен туғандар. Анда мәсе бұл атты бір сыра бастырып тағы қойылы. Әке бастырыңшы? Аттың басқан басығын көріп қойылы туғандар. Шундай тез ат екен. Часы деп бұның атасының аты бекер қойылып болса керек. Ондай уақыт саат деп қараңыздар туғандар. Аттың басқан басығы жақшы. Ошанты бүгінгі чарылыш мустығы каналы бұл көк атты тартып көргөзүп беруменен соңына шығармақчыбыз туғандар. Саламатта қалыңыздар. Келерки көрсөтүүгө чейин көрүшкөнчө достор. Чатка аяктарын көрүңүздөр достор.